Салам достор. Бүгүн силер менен 1961 бүтүндөй дүйнөнү таң калтырган жана адамзатка жылдыздарга жол ачкан космос жөнүндө сүйлөшөбүз. 12 апрель космонавтика күнү. Бул майрам биз үчүн жөн гана календардагы дата эмес. Бул илимдин салтанатынын, адамдын эрктүүлүгүнүн жана чындыкка айланган улуу кыялдын символу. 1961 12 апрелде Байкоңур космодромунун Восток 1 кемеси менен асманга көтөрүлгөн. Анын бортунда дүйнөдөгү эң алгачкы космонавт Юрий Алексеевич Гагарин болгон. Учуунун узактыгы 108 мүнөттү түзгөн. Ал старт учурунда айтылган атактуу «Поехали, кеттик» деген сөздү айткан. Жер шарын бир жолу айланып учуп, адам баласы салмаксыздык шартында жашай аларын жана иштей аларын биринчилерден болуп далилдеген. Биздин өлкө дагы космос мейкиндигин өздөштүрүүгө өз салымын кошконун унутпашыбыз керек. Биздин мекендешибиз Салижан Шарипов эгемендүү Кыргызстандын биринчи космонавты, Кыргыз Республикасынын баатыры. Ал космоско 2 жолу учуп, Мир жана эл аралык космос станцияларында иштеген. Түгүл ачык космоско да чыккан. Совет доорунда Кыргызстанда, тактап айтканда Ош жана Бишкек шаарларында космостук программалар үчүн жабдыктарды жасаган жана бийик тоо шартында космонавттарды даярдоого тийгизген таасирин изилдеген ишканаларда иштеген. Бул Салижан Шариповдун илимге кошкон салымы болуп эсептелет. Кантип бүгүн космонавт болгого болот? Азыр эгерде силер мектепте окуп жатсаңар, алдыда келечекте кесип тандоо турат. Космонавт кесиби бул эң татаал жана кадыр барктуу кесиптердин бири. Космонавт болуу үчүн эмне кылышыбыз керек? Албетте, чын ден соолук жана физикалык даярдык керек. Демек, космонавттар кемеде учуп жатканда жана жерге конордо өтө чоң күчкө чыдашы керек. Демек, нагрузкага чыдашы керек. Ошондой эле терең билимдүү болуш керек. Физика, математика, биология жана англис тилин эң жакшы билүү зарыл. Психологиялык туруктуулук да өзгөчө орунда турат. Ар кандай күтүүсүз кырдаалдарда токтолукту сактай билүү кажет. Кана балдар, келгиле, космос жөнүндө эмнелерди билесиңер, текшерип көрөлүчү. Гагаринге чейин космоско учуп барып, ийгиликтүү кайтып келген иттердин атын билесиңерби? Азаматсыңар. Туура, Белка жана Стрелка. Тарыхта биринчи жолу ачык космоско ким чыккан? Ооба, Алексей Леонов. Ал эми силер биринчи аял космонавттын ким экенин абдан жакшы билет болушуңар керек. Кана эстейбиз? Азаматсыңар, туп-туура. 1963 Валентина Терешкова биринчи аял заты учкан. Космос абдан алыс сезилгени менен, ал үчүн ойлоп табылган технологиялар бүгүн бизди бардык жерде курчап турат. Смартфонубуздагы спутник байланыштан баштап, аба ырайын так билүүгө чейин болот. Гагарин кезинде мындай деген: космос кемеси менен жерди айланып учуп жатып, биздин планетабыздын кандай сулуу экенин көрдүм дейт. Адамдар, келгиле, бул сулуулукту жок кылбай, сактайлы жана арттыралы. Бул сөздөр сиздер үчүн уран болсун. Бийик максаттарды алдыга коюңуздар. Балким сиздердин араңызда да илимдин тарыхында из калтырган мыкты инсандар чыгат. Космос жердин кызматында. Космос технологиялары бизге эмне берди? Спутникти байланыш жана интернет. Эгер космос болбосо, Google Mars жана WhatsApp, Google Play дегендер бизде болмок эмес. Ал эми медицина тармагында көптөгөн МРТ жана саламаттыкты көзөмөлдөө аппараттары дагы космостук өнүгүүлөрдөн алынган. Аба ырайына дагы өтө чоң таасирин тийгизет. Космостон циклондорду байкоо миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калат. Демек, келечектин кесиби космонавт десек болот экен. Белгилүү окумуштуу Селовский айткан: жер акылдын бешиги, бирок бешикте түбөлүк жашай албайсың дейт. Демек, балдар, ар дайым билимиңерде дагы жана кыялыңарда дагы жылдыздарга умтулгула.